Түштөн кийин бармагын тиштеп, кылган кылык жоруктарына кейип кепчигендер арабызда көп. Жашоонун кокот экендүү жолунан буйта өтө албай, арман кылган кыздын баянын сунуштайбыз. Анча-мынча жигиттерди көзгө илбеген керме каштардын бири эле. Артымдан чуркаган жигиттердин шагын көк түтүктеп, морун чүйрүп сындырып койчумун. Ошондой күндөрдүн биринде сүйүүгө кабылдым. Математика сабагы боюнча шаардан бизге талип аттуу практикант агай келди. Мурда сөз айткан жигиттердин алдында өзүмдү жогору сезсем, агайдын алдында берген суроолоруна жооп бере албай тердеп кургап, уялча кызга айлана түшөм. Бир күнү курбуларым менен мелдеше кеттик. Алар эгерде мен агайды өзүмө багындырсам, узун чачтарын кестиришмек болушту. Ал эми мен жеңилсем, айылдын эң мыркымбайы деп аталган Мадыл менен сүйлөшмөй болдум. Ичимден баары бир мен жеңишке жетишем деп болгон аракетимди жасай баштадым. Агай айылдын четирээк жагындагы үйдө турчу. Кечкисин терезесинин алдында коюлган столдо улам көчөнү карап коюп, түн бир окумга чейин китеп окуйт. Бир күнү атенемден курбу кызымдыкына барып, чогуу сабак даярдайбыз деп суранып, китеп дептерлеримди көтөрүп алып, агайдын үйүн көздөй бастым. Агай менин күтүүсүздөн келип калышыма апкаары түштү. Саламатсызбы? Сиздин бир теманы жакшылап түшүнүп алайын дедим эле. Ой-ай Жамал, тынчылыкпы? Кир өйдөт. Кайсы теманы? Сабактан түшүнбөй калдыңбы? Ооба, мектептен сүрдүү көрүнгөн менен агай жөнөкөй эле экен. Кана, кайсы теманы түшүнбөй калдың? Бүгүнкү теманы. Агай өзүнүн китебин алып, столум ага жандай коюп түшүндүрө баштады. Кулагым дүлөй, агайдын илебине мас боло түштүм. Бир кезде сен эмне бир чекитте карап катып калдың? Мени угуп жатасыңбы дегенде гана селтете түштүм. Ойлонуп кетиптирмин деп кутулдум. Акырын колумдан кармап, эртең да кел, жакшылап түшүндүрүп берем деди. Эртеси агайга дагы келдим. Негедир терезеде пардасы чүмкөлүп жабык, үйүндө жокко деген ой менен буруларды эшикти ачып өзү чыгып калды. Муну ошол күндөн баштап агайдын үйүнө барууну адат кылып алдым. 11-нчи класста аяктарын мезгил болгондуктан, жалпы республикалык тестирлөөгө бизди талип агай даярдай турган болду деп үйдөгүлөрдү көндүрүп койгом. Ошентип алгебрадан кошумча сабакка бара баштадым. Агай менин баш оту менен сүйүп калганымды чүү дегенде эле түшүнгөн экен көрсө. Кантсе да карт бүрө эмеспи? Бир жолу барганымда китептептер коюлган столдо шири шарап туруптур. Муну көрүп эшикке шарт бурулдум. Бирок агайым колдон кармап өзүнө бекем тартты. Мен уялып кеттим. Мойнумдан, бетимден өпкүлөп кирди. Бир башкача сезим мени байлап алды ошондо. Канчалык жок дегени менен коргошунда эрип, чапташып калдым. Балалыгым менен ошол түнү куш айтыштым. О, арман күн! Көз ачып жумганчалык жыргал үчүн азыр солуган гүлгө айландым. Экөөбүз жашырынып жолугуп жүрдүк. Сүйөм, күйөм деген сөздөр жамгырдай жаады. Убакыт өтүп баягы курбуларым бурчка такай башташты. Агайың биздин көзүбүзчө сага сүйүү сезимин билдириши керек. Антпесе ишенбейбиз дешти. Агайыма мелдеш тууралуу айтууга туура келди. Мына ошондуганын кебетесин көрүп алгыла. Сен мени ким деп ойлоп жатасың? Мен ошол окуучу кыздардын көзүнчө маймыл кылгын келип жатабы деп демитип кирди. Баягы жаруукер көз караштар заардуу көз карашка айланды. Көзүмдү ала качып жаттым. Анан эч нерсе болбогондой болду. Эми мени унут деп басып кетти. Бет алдымдан жер көчүп олтуруп эле калдым. Көп өтпөй шаарына кетип калды. Эми баарын түшүндүм. Мени кусур урду. Теңим албай жүргөн балдардын кусуру. Ооба, билем, айылдын мыркымбайы Мадылга турмушка чыккан күндө деле ал менден өйдө турат. Мен сүйгөн экенин билбей туруп чалындым. Азыр апам чүнчүп, жада калса чачын да жөндөп тарабай калган кызына түшүнбөй жүргөн кези. Көчөгө да чыгуудан тартынам. Мектепке эптеп барып келем да үйдөн чыкпайм. Ошол окурман, учурда эмне кыларымды билбей, чайналып жатам. Курсагым чоңое баштады. А биримди эми кантип жашырам?